саламатсыңарбы бүгүн силер менен қайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү ұланталық. анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө тұрған сабактын темасына көңіл бурсаңар сабактын темасы еритметегі сульфат иондорун таанып билүү Бұл сабакта сілер күкүрт кислотасынын физикалык касиеттери менен таанышасыңар жана концентрацияланған көкірт кислотасы менен болгон тажрыйбаларга байкоо анда биринчи максатта көрсөтүлгөндөй физикалык касиеттери менен таанышалы токсон алты пайыздуу күкүрт кислотасы жытсыз түссүз оор майланышкан суюктук силер кислотаны көрүп турасыңар анын тыгыздыгы бир бүтүн жүздөн сексен үч грамм миллилитрге барабар концентрацияланган күкүрт кислотасы гигроскопиялы зат Гигроскопиялы деген сөз су бууларын сууруп алууга жөндөмдүү дегенди түшүндүрөт силер азыр қағас сүлгісін кислатаға салғанда ақырындап көмірге өткендігін көріп тұрасыңар. Емін үшін қара көмірге айланды Дағы бір қағас сүлгісін салып көрілі, Кислата толығы менен аны дағы қара түстегі түстөгү айландырды азыр ушул сияқты дағы бір мисалдарды қарап көрілі. мисалы қант, қағас, жиғач, жана қағас сүлгісін алдық. Бұлардың бардығына біраз аз концентрацияланған концентрацияланган кислотаны тамчылатып Қант бұл сахароза аның құрамындағы суыны концентрацияланған кислота сору алып гигроскопиялы болғандықтан қара көмүргө айландырды ал эми жиғач, қағас сүлгі сүлгү Бұлардың бардығы целлюлоза анда целлюлозаның құрамындағы сууну концентрацияланған кислота өзіні сору алып ақырындық менен аларды карартып көмірге айландырды мына алдыдағы алдыдагы тажрыйбаларга байкоо жүргүзгөндөн ұлам, жиындық чыгарсаңар керек демек концентрацияланған күкүрт кислотасы менен іштеуді, өз өзгөчө коопсуздук эрежелерди сактоо зарыл ал қандай ережелер? мисалы лабораторияда кислатаның эритмесин даярдоо учурунда төмөндөгү ережені эске салып жүргүлө көңүл бұрсаңар. мисалы суыға бир аз өлчөмдө сууну аға алып айнек таяқшасын салып кислотаны ақырындық менен сызылтып таяқшаның бетіне қоюу дагы анан аралаштыруу да керек анткени бұл жерде жылуулукту бөліп чыгаруу менен реакция өтө тез жүрөт мына ошол себептен этият өте мамиле кылуу керек ал эми тескерисинче күкүрт кислотасына сууну куя турган болсок эмне болот бул кислотанын тыгыздыгы жогору жана жылуулукту көп санда бөлүп чыгаргандыктан ал чачырап денеңерди күйгүзүп жибериши мүмкүн мына ошондуктан эреже боюнча сууга кислотаны куюу керек тескерисинче кислотага сууну куюуга болбойт бул эрежелерди өзүңөр үчүн эсиңерге сактап жазып алсаңар болот себеби силер турмушуңарда автомашиналарда алардын аккумуляторунда концентрацияланган кислотаны көрүп жүрсөңөр керек алар менен иштөөдө өтө коопсуз эрежелерди сактоо керек азыр босо, мына ушул концентрацияланган күкүрт кислотасына металлдарды салганда кандай таасир этет болду экен көңүл көргілі. -бөл -бөл көргүлө мисалы бул байқа байкасаңар азыр күкүрт кислотасына цинктин кесекчеси салынды ошондой эле темір мыгы салынды реакция кандай жүрүп жаткандыгын байкагылачы биринчи реакция акырындан башталгансыйт бирок убакыттын өтүшү менен кайра жайлап реакция токтоп калат эмне үчүн анткени цинк темир алюмний металдары күкүрт кислотасы менен реакцияга кирбейт жөн гана пассивдешет бул металдарды эстеп алгыла мына ошондуктан концентрацияланган күкүрт кислотасын муздатсак муздакта темирди пассивдештирет демек темир h 2 so 4 күкүрт кислотасы менен реакцияга кирбей тургандыгын белги менен белгилеп реакция жүрбөйт деп жазып койсок болот мына ошол себептен концентрацияланган күкүрт кислотасы өндүрүлгөн жерден атайын темир цистерналарга куюлуп алыска жеткирип ташырылат өндүрүш чыгаручу жерлерде жана лабораторияларда азыр болсо концентрацияланган күкүрт кислотасы менен активдүү металлдардын аракеттенисин карап көрөлү активдүү металдар литий натрий калий мисалы азыр силер көрүп турган бул натрий металы аны бир нече бөлүктөргө чейин бөлүп майдалайлы акырындан кичинекей кезекчесин колбага куюлган кислотага салып көрөлүк жогорудагы тажрыйба менен салыштыргыла темир жана цинк менен бул жерде реакция тез жүргөндүгүн көрүп турасыңар реакцияда қандай заттар пайда болуп жатат азыр силер менен бул реакциянын теңдемесин жазганда заттар менен таанышабыз анда реакциянын теңдемесин жазып көрөлүк тажрыйба үчүн натрий металы жана күкүрт кислотасы алынган концентрацияланган күкүрт кислотасына натрий металлын салганда с күкүрт натрий эки со төрт натрийдин сульфаты жана суу алынды силер көрүп тургандай аш эки со төрт күкүрт кислотасында күкүрттүн кычкылдануу даражасы плюс алтыга барабар болсо реакциянын натыйжасында пайда болгон күкүрт жөнөкөй затта болсо кычкылдануу даражасы ноль болот эгерде кислотанын концентрациясы ар түрдүү болсо анда бул учурда башка дагы продуктулар алынышы мүмкүн мисалы аш эки с күкүрттүү суутек с о эки күкүрттүн төрт оксиди силер анда реакциянын теңдемесин жазганда кислотанын концентрациясынын өзгөрүүсүнө жараша натрий плюс аш эки со төрт деп жазып реакциянын натыйжасында же с ноль деп жазсаңар болот же аш эки с же со эки деп жаза аласыңар андан сырткары натрий эки со төрт сульфат жана аш эки о суу пайда болот экен анда бул реакциялардын теңнемелерин өз алдыңарча жазып кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын теңдемесин түзүп теңдемени өз алдыңарча тең деп койсоңор болот азыр силер менен күкүрт кислотасынын айрым металдар менен болгон тажрыйбаларына байкоо жүргүздүк бирок бул тажрыйбада баардык учурда тең концентрацияланган кислота менен тажрыйбалар жүргүзүлдү ал эми суюлтулган кислоталар менен тажрыйба кандай жүргүзүлөт болду экен анда азыр силер менен металлдардын активдүүлүк катарын эске салып алып туруп андан кийин алардын тажрыйбаларда көчөлүктөрүн салыштырып көрөлү анда силер активдүүлүк катарын эстеп көргүлөчү металлдардын активдүүлүк катарында суутекти сүрүп чыгара турган металлдар активдүү металлдар деп аталат кислотадан сүрүп чыгарса мисалы калий натрий магний алюминий, цинк темир никель калай коргошун ұшыл сияқты металдар экенин білесіңер. ал сутектен кейін жағашқан металдар кислатадан сутекті сүрүп чыгара албайт деп өткөнбүз мисалы жез сымап күміш, платина алтын Бұл активтілік қатарды катарды эстедиңерби азыр сілерменен менен бұл металлдардын ичинен цинк металы жана жез металы ордын байқағыла сутеке чейін жағашқан цинк ал эми жез суутектен жағашқан мына ушул металлдардын концентрацияланган жана суюлтулган күкүрт кислотасына кандай реакцияга кире тургандыгын байкоо жүргүзүп көрөлү концентрацияланган күкүрт кислотасына цинк жана жез металлдар менен аракеттенүүсүнө байкоо жүргүзөлү биринчи эки пробиркага суюлтулган күкүрт кислотасынын эритмеси куюлуп биринчисине цинктин кесекчеси салынды бул бөлүнүп чыгып жаткан газ суутек азыр жез металлын салып көрөлү кийинки пробиркага реакция жүрбөй тургандыгын байкадыңар азыр концентрацияланган күкүрт кислотасын дағы екі пробиркага куюп алалы ушундай эле эки металлды салып көрөбүз биринчисине цинктин кесекчесин салалы байкоо жүргүзгүлө газ бөлүнүп чыга баштады бул кайсыл газ азыр реакциянын теңдемесин жазганда карайбыз ушундай эле жезди алып кийинки концентрацияланган кислотага салалы биринчиде реакция жүргөн эмес азыр байкасаңар акырындап газ бөлүнүп чыга баштады бир нече убакыт өткөндөн кийин эритменин өңү көгүлдүр түскө өткөн жаңы зат алынды демек реакция жүрдү анда булардын ар бирине токтолуп көрөлү суюлтулган күкүрт кислотасынын цинк жана жез металлдар менен болгон аракеттенүүсүндө кандай реакция жүрдү албетте бул жерде цинк суюлтулган күкүрт кислотасы менен реакцияга кирет натыйжада цинктин сульфаты алынып суутек газы бөлүнүп чыгат Бұл реакция сілерге таныш. ал эми экинчи реакцияны карагылачы жез күкүрт кислотасына салғанда суюлтулган кислотага салғанда, еш нерсе бөлүнүп шыққан жоқ Себебі жогоруда айтып өттік. активдүүлүк катары бойынша, цинк суутекке чейин жайгашкан активдүү металл ошондуктан суутек газын бөліп шығарды. ал эми жез болсо суутек газын сүріп чыгара албайт экен ал эми концентрацияланган кислотада кандай реакция жүрді аларга токтолуп көрөлүк Азыр силер тажрибада концентрацияланган күкүрт кислотасы цинк жана жез металлдар менен аракеттенүүсүнө байкоо жүргүздүңөр. Анда теңдемесин түзөлү. Цинк плюс H2SO4 деп жазып алабыз. Реакциянын натыйжасында цинктин сульфат алынат, цинк SO4. Андан сырткары SO2 газы пайда болгондугун көрдүңөр жана су пайда болот. Ушундай жез менен реакцияга киргенде дагы SO2 газы пайда болот. Анда реакцияның теңдемесин купрум плюс H2SO4 деп жазып, купромесо 4 төрт сульфаты со эки газы жана суу пайда болду деп жазабыз силер теңдемеден көрүп тургандай бул эки металл тең күкүрт кислотасы менен реакцияга киргенде со эки газын пайда кылды бирок кислотанын концентрациясынын өзгөрүүсүнө жараша цинк металы башка дагы продуктуларды пайда кылат мисалы цинк плюс аш эки со төрт реакциянын натыйжасында цинктин сульфаты жана күкүрт да пайда болушу мүмкүн суу пайда болот ошондой эле цинк металы h 2 со 4 күкүрт кислотасынын концентрациясынын өзгөрүүсүнө жараша цинктин сульфатын пайда кылат же болбосо аш 2 с деген газды да пайда алышы мүмкүн жана сууну бөлүп чыгарат бул реакциялардын теңдемелерин жазып кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын теңдемесин түзүп теңдемени өз алдыңарча теңдегенге аракеттенип көргүлө Жоғырдағы алған маалыматтарга таянып бұл суроого жооп беріп көрсөңөр цинк менен күкірт кислотасының ортосында жүрүүчү реакцияның ылдамдығы емінеден көз қаранды емес. Сілер азыр жоғырда цинктин күкірт кислотасы менен болған тажрыйбаларына байқо жүргістіңір. анда бұл байкоолоруңардын жейіндіғына таянып тұрып, тура жоғыпты тапканга жооп концентрациясынан емес цинктин металлынын өлчөмүнөн көз каранды эмес үчүнчү жооп басымдан көз каранды эмес төртүнчү жооп температурадан көз каранды эмес кана азыр айтылган маалыматтардын ичинен цинк күкүрт кислотасы менен реакцияга киргенде кайсыл учурда кайсы шарттан көз каранды эмес деген суроо берип жатат анда өзүңөрдүн билимиңерди көргөн байкоолоруңарды тажрыйбалардан алган маалыматтарыңарга таянып туруп туура жоопту тандасаңар мен силерге туура жоопту сунуштайын өзүңөрдүн туура жообуңарды салыштырып көргүлө туура жооп үчүнчүсү басымдан гана көз каранды эмес ал эми күкүрт кислотасынын концентрациясынан көз каранды экендигин азыр эле көрдүңөр мисалы жез менен цинкти салганда кайсы учурда суутек газы бөлүнүп чыкты кайсы учурда күкүрттүн оксиди пайда болду ал эми кайсы учурда реакция жүргөн жок эсиңердеби ал эми цинктин металлын эгерде кичинекей өлчөмдө же анын порошокторун салса ошончолук тийишүү бети көп болот дагы тезирээк реакция жүрөт бул дагы көз каранды болот ал температурадан көз қаранды каранды деген жогоруда мисалдарда айтып өттүк ал басымдан көз қаранды эмес анда өзүңөр үчүн бул шарттарды жазып же эсиңерге сактап болот демек реакция жүрүш үчүн мына ушул шарттардан көз каранды болот экен реакциялар анда азыр силер менен жогоруда таанышкан реакциялардын теңдемелерин тереңирээк түшүнүү үчүн күкүрт кислотасынын концентрацияланган жана суюлтулган эритмелерин карап токтолуп коелу күкүрт кислотасынын ертмесе 70 пайыз тұдан төмен болсы, анда суюлтулган ал 70 70 пайыздан жоғыр болсы, анда концентрацияланған эритме деп Бұл бул мисалды эсиңерге сактап Егер де күкірт кислотасынан структуралық формуласын жазып молекулалық формуласын жазып анын қышқылдану даражаларын тапқанды білсеңер, анда сілер эмне үшін плюс алты кычкылдануу даражасына барабар экендигин білесіңер. Есіңерде керек күкүрттүн кычкылдануу даражасы бул бирикмесинде плюс алты демек сырткы катмарында валенттик электрону жок ал электрондорду кошуп алууга гана жөндөмдүү андыктан күкүрт кислотасы кычкылдандыргыч гана болуп саналат деп айтканбыз бирок биринчи учурда суюлтулган кислотада кычкылдандыргыч катарында суутектин иондору кызмат кылат ал эми экинчи учурда концентрацияланган кислотада сульфат иону кычкылдандыргыч болуп саналат анда азыркы мисалдарды эстеп көрө турган болсок мисалы цинктен суюлтулган кислота менен болгон реакциясынын теңдемесинде суутек газ бөлүнүп чыкты демек суутек электронду кошуп алып суутек газын бөлүп чыгарып бул жерде суутек кычкылдандыргыч болду ал эми экинчи мисалды эстесеңер бул учурда кошумча продуктуларды эстеп көргүлө плюс алтыдан сегиз электронду кошуп алып минус эки кычкылдануу даражасына чейин өтө тургандыгын айттык мисалы аш эки с бирикмесин пайда кылса эсиңерде болсун плюс алты деген сөз алты электрон жетишпейт ал жетишпей аткан алты электронун андан сырткары дагы эки электронду кошуп алып минус эки кычкылдануу даражасына ээ болду төмөндөдү кычкылдануу даражасы ал эми плюс алтыдан нольго өтүш үчүн дагы алты электронун кошуп алса с ноль деген жөнөкөй затты пайда кылат күкүрттү же болбосо дагы бир оксидин өттүк плюс алтыдан ал эки электронду кошуп алып плюс төрткө өткөн учурда so эки деген оксидин пайда кылат экен бул мисалдарды жогоруда жазганда теңдемеде мен көрсөтүп жаттым мына ошондуктан алардын кычкылдануу даражалары кантип жогорулап төмөндөп жаткандыгын канча электронду алып берип жаткандыгын өзүңөргө кайталоо менен бул реакциялардын теңдемелерин түзүп кайталап койсоңор азыр силер менен со төрт сульфат жана so үч сульфит иондорун менен болгон сапаттык реакцияларга байкоо жүргүзөлүк көңүл бурсаңар эки пробирканы алып анын бирине натриден сульфатын, екіншісіне натриден сульфитін ертмесін қойалы. Сульфат СО4, сульфит СО3 есіңерді осын. Бұл екі ертмегеттен барий хлор еке, баридың хлоритінен ертмесін тамчылаталық. Бай қожыр ақ чөкмі пайда олды. Екіншісіне де да құйып жатауыз, ақ чөкмі пайда олды бул пайда болгон ақ чөкмөнүн кайсынысы эсо 4 сульфат кайсынысы со 3 сульфит экендигин кантип билебиз тажрыйбадан көргөндөй барийдин катионы сульфат анионы менен барий SO4 деп аталган ақ чөкмөнү пайда кылат экен ал эми барийдин сульфит анионы менен барий со 3 деген ақ чөкмөнү пайда кылардын көрдүңөр бирок бул эки чөкмөнү бири биринен кантип айырмалоого болот албетте барийдин сульфаты ээрибей тұрған чөкмө де аға кислотаны тасыр етсек, мисалы азот кислотасында ал ербейт, ал эми баридин азот кислотасында еріп кетет мына ушул белгиси менен сульфатын айырмалап билүүгө болот азыркы мисалдарды таанышкандан кийин булардын толук молекулалык толук иондук теңдемесин силер түзө аласыңар деп ойлойм азыр мен силерге бир нече реакциялардын мисалдарын сунуштайын азыркы тажрыйбада көргөн мисалдарга байкоолорго таянып туруп туура жоопту тапканга аракеттенип көрсөңөр анда бул суроого көңүл буралы суроону окуюн сульфат ионунун сапаттык реакциясынын теңдемеси қайсы азыр эле силер тажрыйбадан байкоо жүргүздүңөр мына ушул тажрыйбадан силер кыскартылган иондук теңдемесин гана жазып сунуштап койдум а силер болсо молекулалык теңдемесин тапканга аракет кылып көргүлө мына мен силерге биринчисин сунуштайын аш эки со төрт күкүрт кислотасы барий хлор барийдин хлориди Реакция натыйжасында барийдин сульфаты жана туз кислотасы алыныптыр бул реакцияның теңдемеси сульфат ионунун сапаттык реакциясынын теңдемеси боло алабы ойлонуп көргүлө кийинки мисал сунуштайм натрий 2 исо 4 плюс барий хлор 2 пайда болду барийдин сульфаты жана натрийдин хлориди кийинкисин карагыла барийдин сульфити жана азот кислотасы натыйжада барийдин нитрети жана күкүрттүү кислота пайда болду кийинкисин карагыла күкүрттүү кислота кошулган барийдин хлориди барийдин сульфити жана аш хлор алында суроонун максатына көңүл бургула сульфат ионун сапаттык реакциясынын теңдемеси кайсынысы болуп саналат жоопторду сунуштайм а биринчиси б экинчиси үчүнчүсү а б төртүнчүсү в жана г силер азыр эле кыскартылган иондук теңдеме менен тааныштыңар Егер де иондық теңдемени жаз алсаңар албетте анын молекулалық иондук теңдемесин элестете аласыңар го деп да ойлойм мен силерге туура жоопту сунуштайын әртекшер көргілі көргүлөчү тура жооп үшіншісі а жана б Емі үшін қарағыла, біріншіде күкүрт кислатасында СО4 сульфат иону барий иону менен байланышып барий СО4 деген ақ чөкмөнү пайда кылгандыгын иондық теңдемеде айтып өттім. ошондуктан а жооп тура ушундай эле натрийдин SO4 төрт менен кийинки барийдин едін, хлоридиндеги барий иону бул жерде барий со 4 деген чөкмөнү пайда кылат мына ошондуктан а б мисалы туура болуп саналат анткени сульфат иону мына ушул эки мисалда турат ал эми кийинки эки мисал эмне үчүн туура эмес аны силер өз алдыңарча класстын сабакта уланышында талкууласаңар болот азыр сабагыбызды жыйынтыктайлы эмнелерди үйрөндүк силер менен күкүрт кислотасынын физикалык касиеттери менен тааныштык анын өзгөчөлөнгөн касиеттерин эске салып күкүрт кислотасынын эритмесин даярдоодогу коопсуздук эрежелерин сактоо керек экендигин билдик ошондой эле күкүрт кислотасы кычкылдандыргыч экендигин билдик мисалы суюлтулган кислотасында сутек иону концентрацияланган кислотасында сульфат иону кычкылдандыргычтын кызматын аткараарын айтып өттүк ошондой эле сапаттык реакцияларга байкоо жүргүздүңөр мисалы барийдин сульфатынын толук иондук толук молекулалык кыскартылган иондук теңдемелерин эске салдык анда балдар сілерге бөлінген уақыт ушуну менен келіп жетті. жетти кийинки сабакта жолугушканга саламатта